Тажикстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери 24 жаштагы кыргызстандык Хайдарбек Хайдаровду кармап кетишти. Окуя Баткен облусунун Лейлек районунун Сада жергесине жакын жерде Тажикстандын аймагында болгон. Чек ара кызматынын маалыматы боюнча Хайдаров мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүүгө айыпталып жатат. Ал Тажикстандын аймагында атасы жашаган Пахтакор жергесинде кармалган Айдарбекти мекенине кайтаруу маселеси боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара өкүлдөрү ортосунда эки жолу сүйлөшүүлөр, ошондой эле эки республиканын Баткен жана Согди облустарынын жетекчилеринин деңгээлинде жолугушуулар болгон. Маселе УКМК жетекчилигинин көзөмөлүндө болуп, кыргызстандык жаранды мекенине кайтаруу үчүн бардык аракеттер көрүлүүдө.